Арзып күттү калкыбыз бүгүн акындардын айтышын. Андан да артык көрөт кожукең акындардын тартышын. Кара жаак акындар бүгүн каймагын кептин калпысын. Эки кызыл тил таңдайына жанчысын. Биз кубаттап келип турабыз кутмандуу Оштун жалпысын. Эл сагынып калды го жикең акындардын айтышын. Эл эмнеге кол чаппайт, биз эргип атсак калк үчүн? Майли, кол чаап турабыз, сүрөт. Өзүңүз болдуң демилге мына олтурган элге жалпы үчүн. Канчалаган жер басып, катар катар белдашып, атайын келдим алыстан мен бүгүн ак таңдайдын баркы үчүн. Бале. Ушинтип олтурсак болду чапкылап, биз ой айтабыз жакшылап. Сиздей биздей акындар жикен эл көңүлүн шат кылат. Бул кара суунун баласы карачы кайратынан таш кулап. Ой, таш кулаган күнүндай гой кээде сиздейлерди шаштырат. Мен 10 жылдан бери жүрөмүн, бүгүн жылдызың кайдан аптыгат? Эй, бет келсе жалтанбаган бир менде жалыны күчтүү жаш курат. Анык чебер азамат ошентип атаандашын мат кылат. Андан да анык акындар ошол мат кылганга сак турат. Жана Түгөлбай агам айткандай, бул Оштун мекениң ушундай, негизи төккөндөрдү жактырат. Бале, баракелде. Жике, сен баштадың оболу, эми мен баштасам болобу? Улуу деп жатсаң өтүнүп, анда уруксаат берип коелу. Агадан мурун оозуңган эки дүйнөң оңобу? Аганы сыйлап олтурсаң, анда адамдыгың жогору. Эң алым сабак жаатында жикемдин кандай жомогу? Кара суулук балаңдын кандай экен омогу? Казармандык баланы даа жакшылап коелу. Эркип турса бул балаң эл микемдей болобу? Эмгек кылсам талыкпай, мен андан да кетем жогору. Ардактуу Оштун баласын алакан чаап, ушинтип бүгүн алдыга сүйрөп коелу. Баракелде, бале, азаматсыңар. Жылдызбектин артынан Нурсултан жамака бир аз жарасын. Ак жаан кирип келгенде айтыштан укең сабасын. Алкап бира колдоп койгула калкым казармандын баласын. Агалар айтып өткөндөй, жикең акындын кандай экенин алты саптан байкалат. Оюн анык айта албас, онун топ түйшөлү узактой чайпалат. Эми темага бир аз кирсекпи, эне тил жайлуу жикебиз эң эли эмнелердин айталат? Сыйлап турсуң агам деп, мен да сыйлашкандын кулумун. Жактырган ошол адамдын ошол жаркып турган нурумун. Агам деп сыйлап, иничек карачыңа көрсөтүп туратырмын. Анан кечке казармандык дей бербе, мен керек болсоң ошумдун дагы уулумун. Бале, бале. Сүрөт, Анан сүрөт туруңуздар. эшиттим сенин кебиңди, энетай, эне тил жайлуу сурадың, эмнаның айта албай калат дедиңби? Анда мен эне тил жөнүндө айтайын кубаттап кыргыз элимди. Илгери биздин тилибиз болгон эмести мөмөсүн берген дарактай, ал мөмөгө куш конуп сайраган бакта таң атпай. Сайраган үчүн ал бактан эпос жаралып атат Манастай. Бир кезде сан миң сөзүң айтылып. Хан минерен калтырып, албакта сайрап да кеткен Саякбай. Азыр мөмөбүз барат күбүлүп, калкым, ал куштар учту каякка? Ойлонуп баштың отурсам, азыр од окшойт орус тарапкай. Тамыры чирийт албактын, арыктан суубуз шаракпай, арыктан агар суубузтуң азыр орустар буруп кетишти. Оруска суубуз кеткен соң, кыргыздар орустун үнүн эшитти. Азыркы биздин энелер алды эйлеп балаң уктатпай, баю, баю, баю деп терметип калган бешикти. Мен бир нерсени айтайын: эгер турмушуңар бузулсаң, ал жаңырат 2-3 сыйра. Эгерде үйүң бузулсаң, ал салынат 2-3 жылда. Эгерде тилиң бузулса, ал калкым оңолбойт 1000 жыл, 100 жылга. Эй, дале, дале, баракелде. Мен ырдабай каламдың мал жикем төгүп атканда, жетиген үркөн үркөр чолпон деп кыргыз ысымын жазган асманга, басымынан батыштын, оросунан орустун түшпөсүн тилим капканга. Экөөбүз бүгүн жарайлың эне тил жайдың айтканга. Кече Байымбет төккөн улуу тил кылымга жетпейт, сиңбейт, жоголбойт. Жылдызбек менен Нурсултан ушинтип жаңшанып төгүп жатканды. Кыргыздын улуу элдешет, анын тарыхын казып байкаган. Биздей болуп орустан айтып койчу, төгө алышат кайсы адам? Бир кездеги орусташып баратып, азыр ордуна келе баштады кайтадан. Кече дөөлөттөй болгон агабыз Токтобой Манас айтканда дүйнө башын чайкаган. Москванын төрүндө 6 күн айткан Манасты, кыргыздын кымбат бул тилин калкым жарды деп кантип айта алам? Эй, дале, дале. Тилимди неге иштетем, жике? Мен тил деп азап чекпесем, өзүңүз салмаган жол менен мен даң өрдү көздөйдөй беттесем, анда элем уят болоткон, акындардын тобунан оолак калыптой четтесем. 111 саат айткан Манасты жүдөбөй да биздин кыргыз тил, ага 111 кылым кетти экен. Мына бул көмүр мырдап инишек, көңүлүңөрдү тап дечен. Мына бул акындар ырдап атканда, калкым, алаканын чап дечен. Биз жакшылап ырдай берели, буюрса маанайыбыздар жакшы экен. Азыр сенин 23 жашта курагың, жыйынга ырда арубагың. Инимдин айткан сөзүнө карачы, таркап турат кумарым. Агызып өттүң иничок, иничек, мынакей асыл кептин булагын. Ар дайым элдин ичинде эмиң аман болгун, чырагым. Мен дагы сендей иниме улуу болуп калган соң, кичинең ак тилекти сунамын. Азыркы кээ бир балдарга түшүнбөйм, баары эле батышты туурап кеттиби? Мына бул ак таңдайдан көрөкчөң, алар по полямдын угушат, улуттук сезим өчтүбү? Каада салттың айт десең, колхозбай дешет эскини. Топтошуп демократия деп, алар тоготпой калды тепкини. Азыр ак таңдайлардан көрөкчө, кээ бир жаш балдар аябай сүйүп алышкан жанагы Роналдо менен Мессини. А сен акын болсом деп этегин кармап эскинин, эргип жүргөн убагың өнөр деп өтүп көп күнүң. Бозуландар сага окшош азыр бош өткөрсө көп күнүн, сен саамал жуттуң ырларды мына бул сабалап элге төккүнүң. Болбосо жаштыгың өтөт. өтөт бат эле жашындай болуп эчкинин. Сендей болгон жаш балдар азыр топ ойноп жүрсө көчөдө, сенин топ жарып чыккан мезгилиң. Эй, мане, мане. Башта берсе жикебиз, эң артынан өзүм улайын. Ой, ол уядай жикебиз Жалгабийдин Акбатаң агаң, оомин кылайын. Эй. Кандай болот, билбеймин, калыстардын эсеби. Көбүң саатың өтүп кетишет, биз саатынан мурун кетели. Камчылап чапсаң, агайын, биз да ыр жоргосун чабалы. Азыраак болду бул жерде Нурсултандын той жамагы. Убакытты той созбостон, бир аз көңүлүм сезип баратат, жике, финалга даярданалы. Эй, мане, мане. Менин даң өнөргө туташ киндигим, сенин даң өнөргө туташ киндигиң. Менин даң өнөрдөн бүткөн тирлигим, сенин даң өнөрдөн бүткөн тирлигиң. Эми биз артка кетелиң, ошол эл билди кимдин киндигин. Эй, мане. Жылдызбек Төрөканов, Нурсултан Абдыкеримов. Бар болуңуз.